Assalamu alaikum. Boşbatken Razaf Avtojolunun Batken oblasındagı salıştırmalı en köp unakırsı katalan 3 aymak var. Alar Kadamca rayonunun Alga aymagındagı 140-150 çakırımı, Batken rayonundagı Aktatır Ravat jolu 290-300 çakırımları. Jana ошондой эле Төрткүл аймагындагы 210-215 чакырымдарда жол кырсыгы көп катталат. Айтайын дегенибиз, Ош Баткен Разах автожолунун Баткен районунун Төрткүл аймагындагы 210-215 бул чакырымын жергиликтүү тургундар Кемпир өлдү аймагы деп да атап коюшат. Бул жер эмне үчүн Кемпир өлдү болуп аталып калгандыгын бизге Чоңкара орто мектебинин тарых сабагынан мугалим Malik Makkambayev oşol Kempirdin ölüp jatkanın çoğ ataları körgönün aytat. Bu okuya boljoldu 1920 yıldara tura gelip kılat. Al mezgilde zımırağan bul jol kaydan. Teknikada değerlik jok kese. Batken tarapka jalan at eşek menen kattaşkan mezgil. Bul jolda çoğ atam attuu bara jatıp, kündün ısığında, en talada, kursağı şişip, Оозунан ак көбүгү куюлуп өлүп жаткан тажик улутундагы кемпирди көргөн экен. Көрсө ал кемпир Баткендин төмөнкү жагында жайгашкан Тажикстандын Лаккан аймагынан болуп, азыркы Өзбекстандын Сох анклавындагы Тул айылындагы тажик туугандарына бара жаткан болот. Эн талада жөө көздөгөн жерине жетпей, күн ысыгында каза болот. Эмнегедир ушул жерлерде абдан көп жол кырсыгы катталат. Ошону менен бул жерге жакыныраак дагы бир жерди Нияз өлдү деп да айтышат. Анткени болжолду 1940 жылдары ачарчылык болгонбу, Айтор төмөнкү ак турпак айылынан Нияз аттуу киши 2-3 мүшөк күрүч артынып алып Баткен тарапка бара жатканда жолдон өлтүрүшүп күрүчүн тартып алышкан экен. Дейт бизге тарых сабагынан мугалим Малик Маккамбаев агай.